Assalamu alaikum, hurmattu kırgızstandıktar. Jana Tez Kabar kanalının görüşçüleri. Bugün biz Bişkek şaharındagı Panfilov jana Bökenbaev köçesinde turabız. Özüңөр көрүп тургандай бул Panfilov. Сиздерге азыр ушул так Бишкектин ордосунда, центринде жайгашкан 2 бөлмөлүү квартираны көрсөтөбүз. Мына бул Панфилов көчөсү, ушундан ылдый бир 600 метр басса Ак үй жайгашкан, жогорку кеңеш жайгашкан. Бул болсо Бишкектеги вот Бөкөнбаев көчөсү. Ушул жерден 300 метр ары көздөй басканда Эркиндик бульвары жайгашкан. Эркиндик бульварында эң кымбат үйлөр, эң жакшы ресторандар ушул жерде жайгашкан. Ал эми сиздер менен биз азыр көрө турган батир болсо мына Панфилов менен Бөкөнбаевдин кесилишинде. Тактап айтканда Панфиловдон Бөкөнбаевдон өйдөрөк 300 метр жайгашкан. Азыр болсо сиздер менен ошол жерге барып 2 бөлмөлүү батирди көрөбүз. Мынакей биз азыр сиздерге көрсөтөйүн деген 2 бөлмөлүү квартира мына ушул үйдө жайгашкан. Зыңкыйган Бишкектеги эң алдыңкы эң надежный компаниялардын бири Памирстрой компаниясы салган экен. Биз азыр мына Панфилов көчөсүндө турабыз. Бул үйдүн адреси Панфилова 124. Мына. Ал эми жанагы мына тарткан биз көчө Панфилов көчөсү. Ылдый карай 200 метр басса Бөкөнбаев. Андан 1 километр ылдыйраак басса Ак үй жайгашкан. Ушул жерден Эркиндик бульвары бир 300 метр. Мына бул үй сырты болсо Россиядан келген керамогранит экен. Алдыңкы 2 этажы сары таштан жасалган экен. Азыр биз азыр ушул үйдүн жанына барып кандай материалдар менен жасалганын мен сиздерге көрсөтөм. Бул үйдүн алдыңкы гараж экен. Үйдүн жанында азыр жаңы эле магазиндер ачылайын деп ремонт болуп атыптыр. Мына бул жерге газон себилген экен. Андан сырткары туя, крымская сосна деп коет. Ушундай жакшынакай декоративный бак дарактар тигилген экен. Андан сырткары мына бул жерде парковка жайгашкан. Парковканын маңдайында жана жаңы үйлөр. Азыр болсо силер менен короосуна киребиз. Азыр мына жаңынагы мен сиздерге көрсөтөйүн деген үйдүн короосуна кирип келдик. Короодо да ушундай жакшынакай көрүнүктүү декоративный бак дарактар тигилген экен. Андан сырткары парковка да бар экен короодо. Бизге айтып жатышат, мына ушул жерге азыр балдар ойночу площадка курулат экен. Азыр болсо биз ушул үйгө киребиз. Мына бул подъездге кирип келгенде полу болсо граниттен жасалыптыр. 2 лифт бар экен. Бирөөсү грузовой деди, экинчиси пассажирский деди.
Азыр подъезд толугу менен бүтө эле экен. Бирок бир айдын ичинде жасап беребиз дешти. Мына биз үйдүн 8-нчи этажына көтөрүлдүк. Бул квартиранын кирип келиши экен. Кирип келгенде бул жерде мындай жакшынакай сүрөттөр. Кийимилгенге жер, бут кийим чечкенге жер, настка ушундай отургуч бар экен. Бул жер болсо кафель экен, кирип келген жери. Андан кийин болсо ламинат төшөлгөн. Кирип келгенде да ушундай чоң күзгү бар экен. Обою антивандал экен. Үстү краскаланган. Ушундай холл кирип келгенде эле. Холу что эле чоң экен. Кирип келгенде сол жагында бул жерде спальнясы. Бул жерде дагы антивандальный обойлор. Шторалары мындай экен. Бул спальнядан сырты күн чыгышты караган жер. Бул кровать, мебель Икеядан, Россиядан заказ берилиптир. Бүт жаңы деди. Спальнядан чыгып, спальнянын аркысы болсо зал экен. Залда бүт мебель менен чогуу сатылат экен. Бул жерде мына жаңы акыркы чыккан баягы Smart TV, интернети да бар экен. Акнетке кошулуптур. Бул жерде кровать, диван, эко бир. Астын ачып койсо кровать болуп калат экен, киргизип койсо диван болуп калат экен. Анан залдын ар жагында дагы кичинекей бөлмө бар экен. Жарым бөлмө деп койсок болот. Ошондуктан бул квартиранын негизи 2 бөлмөлүү эмес, 2 жарым бөлмөлүү деп койсок болот экен. Центральный отопление. Анан мына батареялары чугундан кышында өтө жылуу болот. Себеби стеналар мына аябай жакшы калың жасалыптыр. Кирпич, андан сырткары жылуулаткыч, анан керамогранит коюлуптур. Эшиктери болсо Россиядан келди деди. Залдан ушинтип чыгып, залдын сол жагына киргенде кухнясы экен. Кухнясы аянты 12 квадрат метр деди. Бул болсо кухня даяр. Мына баары иштейт деди. Азыр газ жана электро плитасы бар экен. Газ жакында азыр жок деди, бирок жакында келет деди. Азырынча тамакты мына электрический плитага жасаса болот экен. Эми видди карайлы. Мына Бишкектин центри. Кыргызстаныбыздын Ала тоосуна. Бул жерде Ала Арча
жана ущельяга ал арча тоолоруна вид бар экен. Азыр менен сиздер менен бирге биз бул жер бир ванна экен. Ванна. Ваннадан сырткары өзүнчө туалет. Баары жаңы. Мына ушул квартира 2,5 бөлмөлүү десек болот. Бүт мебели менен, техникасы менен, телевизор бүт-бүт ушу сиздер көрүп турган жабдыктар менен кошо 69 000 сатылып жатыптыр Бишкектин так центринде.